как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот день победы, Порохов пропал. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы. Ночи у мартеновских мечей не смыкала наша Родина очей. И ночи. Aramızda alan üzeri çok olsa
bayramlıkları hiç kaçan unutulmayız. Hurmatlı bayramlıkta olan katılımcıları özümüze ilgili olmalıyız. Askerlerin teknikaları hoşluk getiren. Bugün bayram, bugün Ulu Gençliğin 80 yılı. Bugün ata-babalarımızı parkta, ormanda, Amerikalarımızda çok olsa da azim göçede tutan Ulu gün bayramımıza binin. Hurmatlı bayramlık satarlık açıcıları, bizge alayım bu olsa da atalarının, evliliklerin, atalarımızın kahramanlıklarını ise biz bugün çarptırmamayalım. Baş götürmeyi bir kucakta kalmıştı. Bala grubu öldürdü. Erkekler için bizi başlayın, bu bölgede yaşlar, ayrım taşlarımız ve Ulu'da ormukta diyecek olsak hatırlatı olalım değil. Bugünkü saltanatlı açıkları için söz Gülçöy Ayrı Bölüm Başçısı Hacıbayet Nursultan Yeşil Aliyeviç'e verilir. Саламатсыздарбы, урматтуу Гүлчөй Айыл аймагынын бүгүнкү 9 май улуу жеңиштин 80-жылдык карата майрамдык иш-чарага келген сондуктан баарыңыздарды ушул күн менен куттуктайм жана ачыкты жарыялайм. Урматтуу Гүлчөй айылынын тургундары жана конокондору, бүгүн биз улуу жеңиштин 80 Аким Бапаев Чыңгыз Арсланбековичке берилет. Урматтуу президиум, кошо келип берсеңиздер. Алай ынтымагы коомунун төрагасы Бешболуш ага, сиз дагы келип берсеңиз. Жана коноктору, бүгүнкү улуу ата мекен согушунун 9 май жеңиш күнүңүздөр менен чын жүрөктөн куттуктайм. Баарыбызды улуу жеңиш майрамына 80 жыл толуп турат. Бул да биздин чоң майрам деп баарыңыздарды дароо куттуктагым келет. Ардактуу Оруктун ардагерлери, Орукта күн түн дебей эмгектенгендер, дүйнөлүк тарыхта эң катаал согушта адамзаттын фашизмдей кара тумоодон сактап калдыңыздар. Бизге жашоодо эң баалуу белекти, бейпилдикти жашап, балдардын өстүрүү, бактысы тартуулаганыңыздар үчүн терең ыраазычылык. Эркин жашоого, жакшы турмушка жол ачтыңыздар. Азыркы учурда биздин бейпилдик жашоо бул сиздердин тайманбас баатырыңыздар. Рахмат чоң. Кийинки куттуктоо үчүн сөз райондук аялдар кеңешинин төрайымы Бузирина Адиловага берилет. Саламатсыздарбы? Бүгүнкү улуу жеңиштин 80 жылдык юбилейине арналган Алай районундун борборунда өтүп жаткан иш-чаранын бардык күбөлөрү. Сиздерди мен Алай райондук аялдар кеңешинин атынан ушул 80 жылдык маареке майрамыңыздар менен чын жүрөгүмдөн куттуктаймын. Согушка биздин райондо канчалаган эр азаматтар аттанып, канчасы келбей калды. Энелер, кыз келиндер менен чогуу согуш мезгилинде жашоону токтотпостон, айыл-айылда жерлерде ушу кандарды, тамак азык-түлүктөрдү камдап, тылда жүргөндөргө, согушта жүргөндөргө белек бечкеттерин камдоодо өздөрүнүн зор салымдарын кошуп келишти. Баш оттор менен күйүштү. Ошондуктан биз аялдар, энелер согуштан кайтпай калган аталарыбызга кайтып келип жашоосунун акырына чейин жашап өткөн мархум баатырларыбызга таазим этебиз, сыймыктанабыз. Биз энелер үчүн жер
üstünde adamzattın tınçılığı, mamlekettin tırştığı, üy-bülöğünün tırştığı gana gerek. Caşasız bu şu yer üstünde tırştık, mamleketimizde, rayonumuzda tırştık. Alemi erdikti caso, rayondun, mamlekettin türdü tarmaklarında güçlü göstergeçleri gösterge diğer azamatlar, kız gelinleri canına verişini dileyiz. Bayramınızlar men. Birlik. Саламатсыздарбы? Урматтуу бүгүнкү улуу жеңиште камсыз кылган баатырлардын урпактары, урматтуу алайлыктарым, сиздерди бүгүнкү дүйнө жүзүндөгү көп жерлерде, айрыкча мурдагы СССР мамлекетинде жогорку деңгээлде өткөрүлүп жаткан жеңиш күнүнүн салтанаты менен өзүмдүн атымдан Алай ынтымагы коомдук бирикмесинин атынан, мүчөлөрүнүн атынан бүгүн келе албай койду. Салам айтышты эле элдик генерал Исмаил Исаковичтин атынан, Алайдагы аксакалдардын төрагасы Бишкектен салам айттырган Чыныбек Абдыкапаровдун атынан жана жалпы журтту бүгүнкү майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Urpaklardın geleceği gen bolsun. Biz ayta turganlar, biz jaza turganlar, biz jasay turgan işler ötkөндү dаңктабасаң, бүгүн күнү барктабасаң, эртеңкинин келечеги жок. Баары алдыда бир топ иш чараларды уюштурдук. Ошолордун баарына ыраазычылык билдирем. Согушка барып кайтпай калган, дайынсыз жоголгон, ушул жерге келип биз менен өмүрүн өтөгөн, жана тылдагы жарын күткөн, атасын күткөн, ошол ооруктан бардык тараптан камсыз кылып турган эмгек ветерандарын баарына түбөлүк таазим, урпактардын келечеги кең болсун, асманыбыз ачык болсун, өлкөбүздө өнү өсүү болсун, тынчтык болсун, балдарыбыздын, урпактарыбыздын келечеги кең болсун, согуш болбосун. Рахмат барыңыздарга. Рахмат чоң. Ак бата тилектерибизди өзүң кабыл кылгын. Бүтүндөй дүйнөгө, анын ичинде биздин Кыргызстаныбызга тынчтык, амандык бергин. Бөөдө кырсык бала афаттан, ар кандай зилзала, суу ташкынdoolордон, ушундай бир жокчулук, кыйынчылыктан өзүңүз сактагын. Жараткан Аллахым мамлекетибиздин бүтүндүгүн бекем кылгын. Биздин кыргыздын желеги туусу түбөлүккө желбиреп турсун. Мына ошол өткөндөр баркталмайын, тирүүнөр даңкталбайт дегендей, биздин ошол согушта курман болгон ата-бабаларыбызды өз рахматына, мээримиңе алып жаткан жерлери бейиштин бир бакчасынан болсун. Биздин урпактарыбыздан илимдүү, билимдүү, адеп ахлактуу, ушундай бир мамлекетибиздин бүтүндүгүнө, тынчтыгына кызмат кылган эр азамат жигиттер, ар намустуу кыздар тарбияланып жетилүүсүн тилейбиз. Мамлекет башчыларыбызга өзүң күч кубат бергин. Роббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабан нар. Амин. Аллаху акбар. Улуттук адабиятты өнүктүрүүгө, жайылтууга жана келечек муундарга таратууга кошкон өзгөчө салымы үчүн Матисаков Бешколуш Кыргыз Республикасынын Маданият жана маалымат, спорт, жаштар саясаты министрлигинин ардак грамотасы менен сыйланат. Кол койгон министр Максутов. Алай райондук маданият бөлүмүнүн, ошондой эле Алай театрынын театрлаштырылган оюн зоогуна назарыңыздарды салабыз. Дагы бир жолу майрамыңыздар менен. Ошол жылы керегелете кооз эле. Баардыгы өз ордунда болушун. Алыстан жакында сайраган канаттуулар.
Elin talasını beşirisi terdetken dılkanlar. Kalemi üyde sıkmış kanlandan jeter. Gözü çığırtkan yaş ballardım oyunu. Degele ağır bir özgürlüğünde ötülecek kongeste. Şart etrafının jarı. Yüreğimlerden kanının taktı. Soğuş değil. Сегодня в 4 часа утра, без всякого объявления войны, германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза. Началась Великая Отечественная война советского народа против немецко-фашистских захватчиков.
Dizesi uçular Aldan kayıp, aslı sokta düşerek, ottu düştü, öttü dörttü araba. Gerek olsa kalbıcak tuttasını, yeteğin bana, bolsa kimde, salamat. Dostum, basın kangan bolsanız, meyli vereyim. Ayıldan kap gelmedi sana? Yok, gelmedi. Hazır ayılda caz gelip, tegirmençi, ayıldan kız gelindir. Aksakal kirpillerden beri koşarak yatsa geliri. Nasıl yarası gerek? Biz dağı aldıda turgan düşmandardı sürüp çıkıp, ayılımızga jеңишменен кайтсак кана. Мне кажется порою, что солдаты скрывают не пришедшие болезни.
düşmanlarga çabuk oturuz. Bizge sonları büyük geldi. Kur'an yaratlarını dayandağa. Joldaş komandir. Bizde Kur'an yaratlarının bağırıyla dayı. Bir ok, hem de bir ok. Oklardan uzanmanın, oklardan bulup buyursa. Anlam ola. Tamam ise, kazandığımız var kanatlar vaziyene kadar. Caray. Joldaş komandir, men Kutlubayev geldim. Jokerlerge kat geliptir. Kat geliptir mi, Joldaş komandir? Ova. Kanat ver barına. Caray, Jokerler, ayılda kat geliptir. Ana, gel gire. Joldaş komandir. Ne olduğunu unuttum. Jokerler, ne olduğunu aldım. Adamaz sen, Kutluk'tay. Ama özünde yer yok. Batır olsun. Kutluk'ta var. Kutluk'tay, adamaz Joker. Adamaz sen. Joldaş komandir. Bu ulunduğun atın. Özünüz koyup veriniz. Sizden başka insan olsun. Saray.
bir dal içindeki bilgisidir. Айылда қалған ақсақал кемпірлердің, қыз келіндердің баарының тілегені, жақындарының аман есен жеңісіменен қайтып келүүсүн тілешіп, ептеп күн көріп жатышты. Жақындарына болған сағыныштарын сөзменен жеткізуге болбойды. Апаке, қараңызшы, поштачы келе жатат. Поштачы дейсің бе я? Ова, хат алып келе жатса керек. Амансыңар байланайындар, жақсы тұрасыңар. Жақындарыңардан хат келіптір сілерге. Хат келіптір, келгіле. Хат келіптір. Менің оңымдан да хат келді ме, поштачы кен? Мына, азыр берем. Бұл хат сізге. Бұл хат Жұмагүл келінге. Бұл Сайраға. Бұл болса Бурылға кен. Ала қой қызым, тартынба. Ала қой қызым, ала қой. Анда мен жолға шығайын. Балдарыңарға бере тұрған ат киім тайымдарыңар болса бергіле. Ала кетейін. Ова, беріңіз айырыз. Мұны алыңыз. Беріңіз. Қана, тезірек алып кеп бергіле. Мұны алыңыз айланай. Өке, алыңыз. Аман тұрғыла, жақсы қалғыла. Жақсы барыңыз. Қош болыңыз, поштачы кен. Саламатсың Бурыл? Қандайсың? Сағыныштан зарлап, тоңғойға қамалғандай жепсіз байланып, соғыс отын кешіп жүріп, жазып тұрған сенің өмірлік жолдошың Айдар. Екеуіміз жаңадан бас қосып, тұрмыс жолын ең улап баштағанда, мынтып қарғашалымыз соғыс басталбады ма? Сеніменен бірге басып, же болбосо айлуу түндөрдү да өткөзө албадык. Күндө да, түндө да сени эстейм. Кээде ак жолугуң менен түшкө киресиң. Билесиңби? Экөөбүздүн суунун боюндагы дарагыбызда. Аны мен дайыма эстейм. Сен экөөбүз ошол дарактын жанынан жолугуп, сырдашып, ийлиме башымды жөлөп, көп кыялдан чөйрек. Аттың кайра кайрылып ошол күнгө, ошол бактылуу болгон дарагыбызга барат бекен. Аны күнүгөн сен,
Жалынан сүйікті өмірлі жоғайын бұрылға жолығып тұрмышымызды улантар екенбіз биде. Сен да мені күт, менің аман келішімді тілей бұрыл. Көрішкөнчө аман есен тұрғыла. Барына менден салам айт. Senin ömürlük yoldaşın Haydar. Faşistler ardımızdan kulup gelecek zaten. Faşistler değil mi? Partizanlardı alıp geldiler bunda. Aynen aynen. Diyebilirler ki pazarımıza. Diyebilirler ki. Aynen aynen. Diyebilirler. Diyebilirler. Aynen uzaklaşır. Oy bunlarım. Bazılarının kaysıl yerde caylaşkanını aytasına. Aytmasalar, bağırlardı kıyno menen
sizlerge dokunmayız. Jeniş biz tarafta. Atın sayılar ağrım. Atın sayılar. Atlangan tuğlan çiğir üçün Atlangan tutman el üçün Gül koyup eskere yılavan Ulular joker el üçün İstelim canıma gönül Yenileri babağılar Uğurlar dilimiz benim Sezini kıynağılar Can verip kanlı karmaştan Kaytkan yok kayra bakıştan Estelik bol demiyalar Tübölük tiri turşat Ulunar bizden Katarda Estelik canına gelip Geleleri babağılar Ulular dirimiz benim Geleleri babağılar Ulular dirimiz benim Sezini kıynamadılar Uğurlar dilimiz benim Sezini kıynamadılar Sezini kıynamadılar İzlerinde izler var bu Joker'den. İzlerinde güldür su hayradan. Joker baskan toğda sular kalgan yok. Joker ısı, Joker tuğla hayradan. Bizim medayımız var elimizde. İyi oğlan. Yemin yoktur medayım var. Hey, abdan sonumuza gidelim. Söyleyelim. Eyvallah. Değil etraf. Öyle öyle değil de. Gelin. Hazır varıp sorunları da Cebile bana. Cebile. Sağlıklı medayım. Sağlıkçılık. Жалпы жоокерлерди суранып жүрөм. Эмне дегенсизчи? Мейли. Сиздердей болгон жигиттер үчүн кантип бир табайын?
kaldığından kalaverdi tam kaldığında ağalar canıma kalbim kalaverdi tam kaldığında atalardı, ağalardı, atalardı, ağalardı bir orduna koydum sınırını atalardı, ağalardı eskerim bir orduna koydum sınırını atalardı, ağalardı Jokerler, faşistler, baskıcılar, kanalılar, havla! Говорит Москва. 8 мая 1945 года в Берлине представителями германского верховного командования подписан акт о безоговорочной капитуляции германских вооруженных сил. Великая Отечественная война, которую вел советский народ против немецко-фашистских захватчиков, победоносно завершена. Германия полностью разгромлена. День Победы, как
Не слыхала наша Родина отчей, ни ночи, ни труд любви. Этот день мы приближали, как могли. Этот день победы. Здравствуй, мама, возвратились вы не все, босиком бы пробежаться по росе. Пол Европы прошагали пол земли, этот день мы приближали как могли. Этот день победы. О, этот рай, этот праздник, зимою весна, этот радость со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы. Это день победы.
Ылдык oyun soğuk ayağına gelip жетti. Дагы бир жолу майрамыңыздар менен көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Бар болуңуздар, майрамыңыздар менен. Assalamu alaikum, hormatly жалпы алайлык кызматтар. Бүгүн 9 май жеңиш майрамы менен жалпыңыздарды куттуктайбыз. Бүгүн Алай районунун Борбордук стадионунда чакан сахналаш көрүнүштөрү көрсөттү. Келген коноктор азыр жалпыны карап жатканыңыздар. 1945 жылы соғыш толугу менен жеңип, бүгүнкү күндө 80 жыл болуп отурат. Жалпыңыздардын майрамыңыздар менен.